Мына мен бүгүн уулумун атына коюлган ушул мечитке келип, ушунча киши куран окуп, Камчыбек инибизге рахмат айтып турган жериңерде мен да сүйүнүп атам. Камчыбектей иним, анан ушул Чубактын бир канча достору бар экен. Менин уулум өлбөптүр деп айтсам жарашат. Сиздерге миң мәртем рахмат. Мына Барпыда да бир Чубак жашап жатат. Мен Камчы иниме миллион миллион марта ыраазымын. Буга чейин канча жолу Чубак менен чогуу ака ука болушуп, мени Аяш ата деп көңүлүмү көтөрүп жүрүштү. Ушуларга чоң чоң ыраазычылык билдиремин. Мен айтар сөзүм ушул: аман болгула, урматтуу барпылыктар, тынч аман болгула. Таксырлар айткандай, ушул Кудайга жакыныраак бололу. Алыбыз жеткенче намаз окуп, ушул мечиттен каттап туралы деп айткым келет. Жана менин неберелерим, Чубактын балдары, алып кел. О, жок, эми эми жок. Рахмат, рахмат. Адия узатып аткан Чубак ажынын чоң уулу Абдулла, жанында турган Египет шаарында окуп жаткан, карылык илим окутуп жаткан Биякты карап. Тарик, Тарик. Ушул экөө Чубактын чоң уулу, ортончу уулу. Мындан кийин дагы бир уулу бар, Муаз деген. Рахмат, туугандарым. Аман бололу, дайыма тынч бололу, ушинтип бир тууган болуп жашай берели. Рахмат. Рахмат. Чубак ажы чындыгында сиз айткандай өткөн жок. Чубак ажынын жолун улай турган балдары бар. Сизге чоң рахмат. Эмесе жергиликтүү аксакалдардан Кайтпас аксакал келип.